Бул жерде бул министр кабинетинин өкүлүнө суроодо бул эски унаасы бар такси айдоочуга эски унаасын жаңыртууга мамлекет тарабынан жеңилдетилген кредиттери берүүнү жана башка мүмкүнчүлүктөрү кандай карайсыз? Эмне себептен азыр айтканда 8.000 оңрулдун автоулар бар, туурабы? Автоунаалар бар. Алардан таксопарктын жаңылоо мамлекет жагынан кандай жардам бере алат да? Бул автомашиналардын эски жаңысын биз Жок, Кабминге бул суроодо, Кабминге. Потому что бул жерде тек состояниесі жакшы болсо, ал адам укуктуу да, баа жердечи. Кээ бир жаңы машиналар деле аварийный болуп турабы, тек состояниесі начар болот. Бул жерде ошон үчүн техосмотр каралган. Эски автоунаалар таксисттерге жеңилдетип коюп, кредиттери каралышыбыз керек да. Бул автоунаалардын автопаркын жаңылыш керек да. Ошол жактан биз дагы бир шарт түзүшүбүз керек. Сиз туура айтасыз, действительно, эми ал чоң бюджеттик вопрос. Эми бул баардыгы чейин жеке менчиктер жөнүндө сөз болуп атат да. Жеке менчик. Негизи мен ушул долбоорун колдойм. Эмне себептен азыр баардыгы канча миң машиналар, таксисттер жүрүп атат. Алар эч кандай саны жок дагы билбейт экенбиз. Бир жерден бир нерсе жолуп койсо дагы табылбайбыз да. Ар кандай кылмыш иштери дагы чыгып койсо, лицензия менен оңой эле таба алабыз да. Бирок көп маселелер бар да, ошол маселелерди баарын каралышыбыз керек. Вот, Азамат Бакирович, вот, к примеру, у нас услуги таксистов очень востребованы же сегодня. И общественным транспортом не все пользуются, и все равно, несмотря на цены, люди все равно пользуются таксистом. Ну, согласен, что в этой отрасли нужно навести порядок, но противников лицензирования тоже много сегодня выходит. Решит ли это проблему безопасности дорог, как вы думаете? Уважаемый Халим Нурзарович, это однозначно, что в определенной степени это повлияет на безопасность дорожного движения и повлияет положительно, потому что здесь уже будут другие лицензионные требования, повысится ответственность участников дорожного движения, таких как перевозчики. Все начинается с учета. Все, вот контроль начинается с учета. Как только мы их, как лицензиар, возьмем их на учет, то уже будет легче контролировать. Мы сейчас пытаемся, да, контролируем, я до этого цифры привел, но мы, знаете, всех не можем охватить. Для лицензирования это для того, чтобы привести в порядок, но для многих таксистов, праворульных авто, таксовать это единственный источник. А сейчас, да, реально их очень много. Сейчас по новой лицензии они не могут получить лицензию. Что им делать в этой ситуации? Знаете, Калим Нурзарович, вот если чисто посмотреть анализ дорожно-транспортных происшествий, то порядка 60% всех дорожно-транспортных происшествий с особо тяжкими последствиями, когда 5 и более человек умирает или погибает, либо 10 и более человек, это приводит по вине водителей с правым расположением рулевого управления. Я с вами согласен, мен сизменен макулмун, что нужно избавляться от праворульных авто, алардын именно кырсыгы боюнча, көрсөткүч боюнча эң чоң пайызы көрсөтүп атат, туурабы? Но есть же, которые уже у них есть авто, они не могут себе позволить поменять на леворульное авто. Завтра просто они останутся без работы. Просто поэтапный переход на левый руль или на обновление таксопарка мы должны же разработать систему и дать возможность им поэтапно перейти, да, на леворульное авто.